Саламатсыздарбы, урматтуу Атоми компаниясынын партнерлору! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Сиздер менен мен, Байханова Назгүл Бактыбековна, Кыргызстандагы Токтогул шаарындагы жайгашкан Токтогул Назгүл офисинин жетекчисимин. Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн сиздер менен темабыз Spot Out эссенциясы жана Spot Out креми менен болмокчу. Андыктан Spot Out эссенциясын биз кремдерин эмнеге колдонобуз? Негизи эле аял затында, өзүңүздөр билгендей эле, тактардан көп жабыркап келебиз. Төрөттөн кийинки калган тактар, күнгө күйүп калгандагы калган тактар, сепкилдер, веснушкалар деп коебуз. Вот ошолорго биз, мен өзүмдөн айта кетсем, мен өзүм дагы көптөн бери беш баланын энеси болгондуктан, бетимдеги тактарым абдан көп болчу да, кара тактарым. Албетте, азыр деле бар, бирок мен ушуну колдонуп, толук колдонуп бүтө элекмин. Азыркы учурда колдонуп жатам. Кудайга шүгүр, мурдакыдан жакшы результат болду десем болот да. Толук кете элек болсо дагы, баягы капкара болгон тактарым азыркы учурда агышыраак болуп, өң тартып, карасы кетип жана пятналары дагы бир аз кичирейгенсиди да. Буюрса дагы, анын толук колдонуп бүткөндөн кийин дагы сонун жыйынтыктарды алам деп мен ишенем. Мен ушул Атоми компаниясына келгенде, Хемохимден тышкары, ушундай бетке кам көрүүчүлөрдүн биринчиси болуп алган продукциям десем жаңылышпайм. Биринчи эле ушул бетимдеги тактарды кетирүү менен күрөшүүнү чечкем. Бул Spot Out эссенция, корейский сайттан заказ кылабыз. Бул аябай колдонууга ыңгайлуу. Эгерде кимде кимдин бетинде ушундай кара тактар, веснушкалар, сепкилдер, төрөттөн кийинки калган тактар же күнгө күйүп, аябай кара болуп күйүп калган тактар болсо, сиздерге мен ушундай Spot Out эссенциясын жана плюс ушул кремин дагы кошуп колдонсоңуздар, абдан сонун жыйынтык ала аласыздар деп мен айта алам. Колдонууга өтө ыңгайлуу, өтө жагымдуу. Мынакей, биринчи биз эссенциясын бетти тазалап, жууп, төрт этапка ночной уходду колдонуп, глубоко тазалап, очищать этип бетибизди, андан кийин гана ушул эссенциясын колдонобуз. Мынакей, бул мындай ампула сыяктуу болот, алганга өтө ыңгайлуу. Мынакей, затыры менен мынтип бассаңыздар, көрдүңүздөр. Ушинтип колдонобуз дагы. Бул аябай бетке аябай бат сиңгендиктен, глубоко, мындайча айтканда, глубоко, аябай бат сиңгендиктен, биздин терибиздеги жанагындай кара тактар менен аябай жакшы күрөшө алат, жакшы кетире алат десем болот. Ошондуктан, урматтуу партнерлор, эгерде сиздерде ушундай кара тактар болгон болсо, сөзсүз түрдө алып колдонуңуздар демекчимин. Бул аябай бетти жумшартат жана жашартуучу касиетине дагы ээ десем болот. Ушундай тактар менен аябай жакшы күрөшө алат. Сиздерге буну только колдоно турган болсоңуздар, кыштын күнүндө же күзүндө гана колдонуңуздар демекчимин. Анткени бул крем биз менен тактар менен күрөшүү үчүн ошол бетибизге терең сиңгендиктен, тактар менен жакшы күрөшөт деп айта кеттим. Ошондуктан баягы жайдын күнү колдоно турган болсок, биздин бетибизге кайра так түшүрүп алышыбыз мүмкүн. Ошондуктан күз айларында же болбосо кыш айларында колдонсоңуздар, өтө жакшы жыйынтыкка жете аласыздар деп айта алам. Андан тышкары, бул эссенцияны бат эле сиңип кетет, массажный движение менен бетибиздин баардык жерлеринде массажный движение менен жасап өткөндөн кийин бетке бат сиңет. Андан кийин гана бул крем, эссенция кремин гана колдонобуз кошуп. Мынакей, көрүңүздөр, мен колдонуп жатам муну. Бунун артынан дагы бул аябай бат сиңүүчү, жашартуучу, такты кетирүүчү болуп саналат. Жогорку технология менен жасалып чыккан, 21-кылымга шартына ылайыкташтырып чыгарылган, аябай ыңгайлуу десем болот. Азыркы учурда баарыбыз эле тактар менен кыйналып келебиз. Андан тышкары, ушуну колдонгондон кийин биринчи эссенциясын, то есть төрт этапка ночной уход менен глубоко очищать этип, бетибизди тазалап, ночной уход менен жана эссенциясын коюп, анан кийин бул кремин колдонуп, андан кийин сөзсүз түрдө солнцезащитный коюп жүрүүбүз керек. Эмнеге дегенде, кайрадан күйүп калбаш үчүн, кайрадан бетибизге так түшүрүп албаш үчүн. Анткени бул, жогоруда айта кеттим, аябай бетибизге терең сиңгендиктен, биздин тактар менен жакшы күрөшө алат да. Вот ошондой эле бетибизге терең сиңгендиктен, вот клеткаларыбызды ачып. Ошол тактар менен күрөшүү үчүн клеткалар ачылып калгандан кийин биз эгерде солнцезащитный коюнбай турган болсок, анда биздин бетибизге кайра дагы так түшүрүп алышыбыз мүмкүн да. Ошондуктан, урматтуу Атоми компаниясынын партнерлору, сөзсүз түрдө Спот Ауттун эссенциясын жана кремин плюс солнцезащитныйды сөзсүз түрдө колдонуп жүрүңүздөр. Колдонуу эрежелери: эртең менен жана кечинде эки маал колдонобуз, сөзсүз түрдө унутпайбыз. Солнцезащитный кремин дагы сөзсүз түрдө кошуп колдонобуз. Атоми менен бирге сиздерге баарыңыздарга сулуулук каалайм. Атомиге катталып иштеп, өзүңүздөрдүн дагы сулуулугуңуздар менен кам көрүңүздөр. Албетте, ар бир адам өзүн ойлоп жүрүш керек. Эгерде биз өзүбүздү сыйласак, өзүбүздү урматтасак гана биз башка бирөөлөрдү дагы сыйлап, урматтай алабыз да. Ошондуктан ар бириңиздерге өзүңүздөрдү сулуу, сулуу, сулуу болуп жүрүшүңүздөрдү каалайт элем. Андыктан, айымдар, мынакей ушул кремдерди сиздерге сунуштамакчымын. Эгерде бетиңиздерде тактар болуп, кетире албай жүргөн болсоңуздар, дал ушул эссенцияны алып колдонуңуздар. Муну биз корейский сайтка заказ берип алдыртып колдонобуз. Сөзсүз түрдө эссенциясын өзүнчө деле колдонсоңуздар болот жана кремин деле өзүнчө алып колдонсоңуздар болот. Экөө тең аябай жакшы тактар менен жакшы күрөшө алат, тактарды абдан жакшы кетире алат, эгер эрежесин так бузбай колдонгон болсок. Бирок колдон келишинче ушул экөөнүн тең эссенциясын, анан кийин экинчи кремин кошуп колдонсок, анда биз өзүбүз каалагандай желаемый результатка жете алабыз. Сиздер менен мен, Байханова Назгүл, болдум. Көрүшкөнчө.